Саламатсыздарбы, урматтуу калайык калкым, ардактуу кесиптештерим, кымбаттуу ата энелер жана сүйүктүү окуучуларым! Сиздерди 12 айдын султаны болгон Рамазан айыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Бүгүнкү күндө биз сыноо мезгилинде турабыз. Бул сыноодон ийгиликтүү өтөбүз деп үмүттөнөлү. Ийгиликтин артында ар дайым терең ишеним, ынтымактуулук, сабыр, биримдик тураарын унутпайлы. Шактарындай мажрумталдын ийилбейли, шактарындай мажрумталдын ийилбейли, жазганына бул тагдырдын кейибейли. Тагдыр бизге бул күндөрдү сыноо кылды, жеңүү үчүн Жараткандан күч тилейли. Шактарындай мажрумталдын ийилбейли, эмне жазса бул тагдырга макул дейли. Тагдыр бизге сыноо кылып дарт жөнөттү, шыпа бер деп Жараткандан биз тилейли. Шактарындай мажрумталдын ийилбейли, миң сыноо бар, биз буларды жээрибейли. Сыноолорду жеңүү үчүн бир жолу бар: биригели, кыргыз элим, биригели.